Эртеңки күнү квартирадан чыгарып койсо, биз кайсы жерге барабыз? Буту жок күйөөмдү салып, мен каяка сүйрөп жан багам? Саламатсыздарбы? Менин атым Мамылбекова кызы Толкун. 1989-жылкы болом. Биз 2025-жылдын 2-июнунда чоң кырсыкка кабылганбыз. Ошо кырсыктан улам жолдошум бутун кестирген. 10-июнда больницадан чыгып келип, квартира таба албай кыйналгандыктан себеби ушул үйгө квартирге алып, жолдошум экөөбүз ушул жакта жашайбыз. Жолдошумдун документ сокументтери, эчтекеси жок эле. Биздин ушу пристандын аймагына караштуу айыл өкмөтүбүз жана Каракол мэриясы, Ак Суунун акимдери келип, бизге жардам берип, жолдошумдун документтери бүтүп калды, менин да документим бүтүп калды. Пристандын аймагынын айыл өкмөтү тамак ашыбыздын баарын алып келип, азыркы учурда көзөмөлдөбүз, элдин көзөмөлүндөбүз. Элиме рахмат, жериме рахмат акчымын. Анан колума өтүп, улаган чесноктон жугуп, азыр иштей албай атам. Больницага бардык, анализин айтпай эле. Частный клиникага барып, капельница алдым, жардам бербей жатат. Азыркы учурда иштебей элем, элим алып келген продукты менен күн кечирип атабыз. Азыркы учурда жолдошумда үй жайы жок, тууган уруктарыбыз деле каралаша албайт, ар биринин өзүнүн түйшүгү өзүндө экен. Биз да суранат элек, бизге бир үй, кенедей болсо да, бир комнат болсо да үй алып беришиңерди өтүнөт элек. Эртеңки күнү квартирадан чыгарып койсо, биз кайсы жерге барабыз? Буту жок күйөөмдү салып, мен каяка сүйрөп жан багам? Районунан болом, Оңой айылынан. Кенжебаев Тилек. Анан жакындарга кырсыктап, ушул жакта турганбыз. Элдин жардамы керек болуп, муктаж болуп, ушинтип анан эме жардам сурап атабыз элдерден. Ак Суунун акими. Каракол шаардык эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын башчысы Сагынбаев Билимбек Мусалович. Биз бул үй бүлө боюнча биз ошол жакын арада билдик. Июндун 10унда көчүп келишкен экен ушул жерге, Пристан айылына квартира алышып. Ошондо айылдык башчысы келип, момундай каяктан келдиңер, документтериңер барбы деп сураган экен. Ошондо бул үй бүлө айткан экен, ошол келгендигин, келинчегинин паспорту просроченный болуптур, жолдошунун паспорту такыр буга чейин албаптыр өмүрүндө. Метрикеси бар экен, өзү Аң Өстөндөн болот экен, Аң Өстөндө пропискада, а келинчеги болсо Ак Суу районунун Бөрү Баш айылынан экен. Азыркы күндө келинчегинин паспортун даярдап өткөрдү, жолдошунун документтерин баарын даярдап, Каракол шаарына документтерин баарын даярдап уже өткөрдүк. Паспорту келсе, инвалидность боюнча МСЭКтен өткөрүп, инвалидностько өткөрөбүз.